Баарыңыздарга салам! Сиздерге телефондон кантип оңой эле слайд жасаш керек экенин көрсөтүп берейин. Ал үчүн сиздер Play Markеттен InShot деген приложенияны көчүрүп аласыздар дагы, InShot, ушундай приложенияны көчүрүп аласыздар дагы, мына, видео дейсиздер, новый. Бияктан сиздерге мындай кандай сүрөттөр, мисалы, кайсы сүрөттөрдөн неме жасайсыздар, слайд жасайсыздар да. Например, ошол сүрөттөрүңүздөрдү тандайсыздар. Мына, мисалы, мен могуларды тандап коеюн. Готово. Мына, бул сүрөттөр уже бияка кирди. Эми бул сүрөттөргө сиздер текст, мына, текст деп турат го. Текст дегенге ар кандай тексттерди жазып койсоңуздар болот. Мисалы, астына, мисалы, косметика деп коелу. Мына, бияктан цветтерин өзгөртүп койсоңуздар болот. Текст деп мына, мисалы, косметика, готово. Ушинтип жазсаңыздар болот. Муну каалаган жагыңыздарга жылдырып койсоңуздар болот. Мына, бияктан каяка чейин жазасыздар, ошону жылдырасыздар. Андан кийин ар кандай стикерлерди коюп койсоңуздар болот. Музыка коебуз. Эми музыка дегенди басасыздар. Музыка, песни, моя музыка. Өзүңүздөрдүн музыкаңыздарды коем десеңиздер, мына, мисалы, могуну коеюн. Мына, музыканы коюп койдум. Мына, музыка уже бул даяр болду. Анан сохранитти басып коесуздар. Ушундай кылып жасасаңыздар болот. Оп оңой, эң оңой жолу. Көргөнүңүздөргө чоң рахмат.